Ооба. Это ты каких-то 39, да, человек отправил? Это те турки, да, твои или что? Депутаттыкка талапкер Дамира Ниязалиева менен анын үгүтчүсүнүн сүйлөшүүсү делген аудио тарады. Анда Ниязалиеванын үнүнө окшош адам Рома деген адамдан кимдир бирөөлөр канча деп атканын, канча добуш экенин тактоодо. Эме, түрктөрдү эме жөнөтчү, канча деп атты эле алар? Нам нужно болуп атат уже, жетпей атат. Киришип атышпайбы. Жок, мейли, эмне деп атат, канча деп атат ал? 1,5 кишиге 500 сом мага деп атат. Мейли, давай, тащи его сюда, скажи, срочно сейчас бияка келсин. Анан канча бар экен добуш? У него тиги ылдый жакта, өйдө жакта кошкондо бир 187дей бар общий. Серьезно? Да. Давай. Жана 39ду кошуп кое берели, эже, ону өйдө жакта. Кошобуз, кошобуз. Это обработанные люди, эже, уже. Просто тиги ал Замиранын участогун, менин участогум границасы бар деп коеюнчу, мен агитатор кыдырып жүрөптүр, издей бериптир. Субтитрлер менен коштолгон бул аудио 29-майда бешим ченде интернетке тарап, кызуу талкуу жаратууда. Борбордук шайлоо комиссиясындагылар учурда аудиону укканын, жумушчу топ чогулуп, бул маселени талкуулай турганын жана тергөөнүн жыйынтыгы менен чечим чыгарышаарын билдирди. Биз укук коргоо органдарынын маалыматын, ар бир ушундай кайрылуу арыздарга болгон жыйынтыктарын, чечимдерин эске алуу менен бирге мыйзам талаасында чечим кабыл алабыз да. Жанагы добуш сатып алууларга тиешеси далилденсе, албетте, шайлоодон четтетилиш керек да, каттоосу жокко чыгат да. Бирок алдын ала айта албайм, кайра шайлоо болобу же аркасында калабы, анткени мыйзамда дагы талаптар бар, кандай жагдайда кайра шайлоо болот. Аудиону ким жаздырып алганы жана ким таратканы азырынча белгисиз. Айрым интернет колдонуучулар сүйлөшкөндөрдүн бири Рома Ниязалиеванын үгүтчүсү Рома Умитбеков деп таанып жатышат. Фейсбугунда ал адам Ниязалиеванын үгүт материалдары, видеолору менен бөлүшкөн. Менин шайлоочуларым, сиздер мага чоң ишеним кредитин бердиңер. Жыйынтык чыкканда алдыда келген Ниязалиева шайлоочуларга кайрылып жатканда Үмүтбеков жанында турганын байкоого болот. Бул Ниязалиеванын атына байланышкан алгачкы чыр эмес. Аз мурда анын үгүтчүлөрү добуш сатып алууда деген башка дагы бир видео интернетке тараган эле. Видеодон Дамира Ниязалиеваныкы делген номерди жана акчаны көрүүгө болот. Буга Ниязалиева жооп кайтарып, талапкерлердин бири ага карата ыплас айыптар менен провокация жасап жатканын айткан. Акыркы аудио тасма боюнча Ниязалиева же анын штабы билдирүү тарата элек. Негизи эле Дамира Ниязалиева шайлоого эң көп акча короткон талапкер болду. Маселен, расмий эсепте фондуна чогулткан 4,5 миллион сомдун 3 миллион 200 миңин сарптаган. Бул өзүнөн кийинки орундагы талапкерлердин чыгымынан кеминде 10 эсе көп. Ниязалиеванын саясий карьерасы кыйла эле узун. Буга чейин депутат, саламаттык сактоо министри жана вице премьер министр болгон. Дарыканалар түйүндөрүнүн ээси, ишкер катары белгилүү. 2021-жылкы шайлоодо Жумгалдан талапкерлигин коюп, утулуп калган эле. Сиздер менен мен, Эсель Шамилова, болдум. Көрүшкөнчө.